ассалому алейкум ыйман қадырбеков кадырбеков туркияда эртугурулдун мазарына баратқанда бір жазууну көрдім эле Қайда барарыңды білген келсе қайдан келгениңди унутпа деген жазуны. айтайын деген эмне үшін ұлы мамлекеттер ұлы қадірлі дөөлөттөрм үшін қадірлі анткени олар өздерінің тарыхый инсандарын баалашат сыйлашат қадырлап кастарлашат мисалы россиялық долгорукийди иван грозныйды америкалық томас пейн томас джефферсон жорж вашингтондорду германиялык бисмаркты ошол эле туркиялык эртууралдарды алар тургай биз да билебиз Идеология сучалык күчтүү бирок кыргызстанда өзүбүздү өзүбүз тааныбай өзүбүздүн тарыхыбызды сыйлоо идеологиясы аябай басаңдап кетти өчүп баратат жаштарыбыз бтс ким десең билет Роналдо кайсыл оюнда кайсыл голду киргизген аны дагы билишет мессинин өмүр баянын абдан жакшы билишет жеңелерибиз болсо жана кемальдын өмүр баянын аябай жакшы билишет бирок өзүбүздүн тарых инсандарды унутуп баратабыз ооба жусуп Абдырахмат орду башка исхак раззаковдун орду башка бирок биздин апалар да чыккан да сакин бегматова эжекебиз коңдучалова эжекебиз роза отунбаева эмнеге мен муну айтып атам анткени бүгүн эгемендүү кыргызстандын укук базасынын түзүлүшүнө чоң салым кошкон легендарды юрист эжекебиздин жетимиш беш жылдыгы экен капысынан көрүп калдым өмүрүмдө көргөн эмесмин ал кишини жолуккан да эмесмин ә, чолпон баекова деген эжекебиздин жетимиш бешке чыгып ал да болгон ошону бир айтып белгилеп койгум келди биз өзүбүздү өзүбүз тааныйлы тарыхй инсандарыбызды унутпасак экен бул бир экинчиден кечеэ мына чаткалда окуя чындап эле баардыгыбызга чоң сигнал коңгуроо мектептен шывы түшүп кетип атат жакшы эч ким мындай чоң зыян тарткан жок кудай сактады ошондой окуялар абдан көп болуп атат мына мисалы ноокендин достук деген айылы бар ошол жакта бир мектеп бар экен фуркат деген кадимкидей эле таяк менен тиреп коюптур ошондой эле ына өзгөндүн жазы деген айылында акматалы абдыкаримов атындагы орто мектеп бар экен бир сексен жүз жыл болгон айланайын ошондой мектептер толтура бир сыра инвентаризация кылып карап чыгыш керек балдардын өмүрү менен ойношпойлу чоң рахмат рахмат экинчи микрофон рахмат рахмат аида исатбек кызы ынтымак фракциясы мен ошо президенттин өкүлчүнө кайрылат элем урматтуу алмазбек акынжанович